Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстандын 7 облусуна ар кандай салмактагы жүктөрдү ташып келебиз. Москва шаарынан жана Москва облусунан жүктү алып чыгып кетүү акысыз. Аманат жүктүн сынбай, жоголбой келишине 100% кепилдик бар. Каттамдар туруктуу. Байланыш телефондор +7 926 763 7381. Аманат жүктүн аман келишине кепилдик бар. Арыкта уктап калып селдин суусуна агып кеткен туристтердин видеосу. Кече 13 июнда соттук тармактарда казарманда арыкта уктап калып селдин суусуна агып кеткен 4 туристтин видеосу тарады. Видеонун авторунун айтымында ысыктан кураган жерге селдер суунун каналына жата калышып, ошол жерде көзү ийленип кеткен. Бул аралыкта селдин суусу келип, алар ылайга белчесинен чыланып калган. Туристтердин баары аман эсен. Видеодон чет өлкөдөн келген конокторго кыргызстандыктар жардамга кол сунуп жатканын көрүүгө болот. Бул ак серепке же. Мындай мо туристтер агып кетиптир маяктанчы. Мо суудан агып тыянан чыгып ашып кирет. Джимми! Бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин турагасы Камчыбек Ташиев Жалал-Абадта чегер ачылар үчүн курулган жаңы турак үйдүн ачкычтарын тапшырды. Атайын кызматтан кабарлашкандай, 2 кабаттуу турак жайда 20 батир болуп, жашоо үчүн заманбап шарттар камсыздалган. Бул турак жайда чегер ачылар үй бүлөлөрү менен жашайт. Балдар ойночу аянтча, спорт залы, футбол аянтчасы жана башка тийиштүү шарттардын баары каралган. Ачылуу земине чегер кызматкерлери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана күч түзүмдөрүнүн жергиликтүү башкармалыктарынын башчылары катышты. Камчыбек Ташиев сөз сүйлөп, мамлекет жетекчилиги тарабынан кыргыз армиясы үчүн анын ичинде чегер кызматын күчтөндүрүү, заманбап курал-жарак, аскердик техникалар менен камсыз кылуу, аскерлердин кызматтык жана жашоо шартын жакшыртуу багытында аткарылып жаткан олуттуу жумуштар тууралуу кыскача айтып өттү. Мындан арыда Кыргызстандын ар тараптуу коопсуздугун камсыз кылуу үчүн бардык тийиштүү аракеттерди көрүү улантыларын баса белгиледи. Ал ошондой эле шарттарды түзүү менен аскер кызматкерлерине талаптарда күчөтүлгөнүн, өлкө чек арасынын бүтүндүгүн камсыз кылууда ар бир аскер кызматкери коюлган талаптарды так аткарууга милдеттүү экенин эскертти. Булак Кабар Кежи. Активист 345 000 сомдук айылдаманын бардык жеринен суу өтүп жатат. Ысык көлдүн тамчы айылында коомчулуктун сынына кабылган 844 бүтүн 11 000 сомдук 2 айылдаманын ордуна жаңылары салынган. Активист Акжол Тойтукунов президент Садыр Жапаровко кайрылып, айылдаманын үстүнөн суу өтүп жатканын айтып даттанууда. Башталат баары майдадан, байкабай таны майда адам дегендей мамлекеттин өнүгүсү ушундай майда аялдамалардан башталат. Урматтуу президент, көзөмөлгө алып койсоңуз, үстүнөн бардык жерден суу өтүп жатат деген активист. Эскерте кетсек, мындан мурдараак тамчыдагы аэропорт жакта көркү жок 2 аялдама салынып, ага ири өлчөмдө акча кеткени белгилүү болгон. Прокуратура аныктагандай, аялдамалар 844 бүтүн 11 000 сомго салынып жаткан. Бул иш боюнча тамчы айыл өкмөтүнүн башчысы жана Ысык Көл районунун өнүктүрүү фондунун директору кармалган. Булак Мекендеш Пресс. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн 14 июнь 2022 жыл, достор, бир нерседен баштайын. Азыр президентке көп сын айтып атат. Президент ушу остановканын деңгээлүү, остановканы көзөмөлдөйбү? Жок, достор, дүйнө турат майдадан дейт, түшүнбөйт аны майдадан дейт. Умар радиаллаху анху 40 мамлекеттин падышасы, сам мамлекетинде эсми эшектин туягы сыза, ошого мен жооп берем деген. Ошол үчүн, достор, ар бир нерсени көзөмөлдөп, жашынакай абалга келтирип койсо болот мынакей. Миллион сомдук аялдама 300 000 сомго жасалыптыр. Бирок бир нерсени айтып коюш керек экен, достор. Жамгыр жагандык жакмакесин полный мынакей толугу менен суу тиет экен, достор. Ошон үчүн Ысык Көл областынын губернаторуна
Ысык-Көл районунун акимине кайрылып, мына тегерегине мындай далдоочу жабок деп коет, ошолорду коюш керек экен. Жок, жакшы, өзүм аттабар болсо тукунок. Бишкектеги Дин Сяопин проспектисинин бир бөлүгү Кытай стилинде көрүктөндүрүлүп жатат. Жакшыртуу иштери шаарга батыш тараптан кирген жагында тагырагы Алыкулов көчөсүнөн Кустанайга чейинки бөлүктө жүрүп жатат. Анда тротуарлар, веложолдор салынып, жаңы ирригациялык система курулат. Ошондой эле көчөлөр жарыктандырылат. Учурда адистер жолду өсүмдүктөрдөн тазалап, даярдык көрүүдө. Участоктун жалпы аянты 0,755 гектар. Эске салсак, бир жыл мурда Кытай менен макулдашууга кол коюлган. Ага ылайык Циндао шаарынын бийлиги Бишкектеги аталган аймакты көрүктөндүрүү үчүн 600,000 юан бөлгөн. Бишкек менен Циндао 2021 жылдан бери бир тууган шаарлардан болуп эсептелет. Булак Спутник кежи. Жалал-Абадта 10 гектардан ашык жерди чегирткелер каптады. Жалал-Абад облусунда 10,000 гектардан ашуун жерди зыяндуу чегирткелер каптап, дарылоо иштери жүргүзүлдү. Бул маалыматты Жалал-Абад облусунун өсүмдүктөрдү химиялаштыруу, коргоо жана карантин боюнча башкармалыгынын башчысы Кайратбек Садыков ырастады. Анын айтымында облуста Аксы, Нокен, Базар Коргон, Сузак райондору боюнча адистер тарабынан 19,550 гектар жер изилденген, анын ичинен 10,800 гектар жайыт жерди зыяндуу чегиртке каптаганы аныкталган. Бүгүнкү күндө 10,500 гектар жер химиялык дарылоодон өттү. Химиялык кууч ачуучу 3 техника тартылып жатат. Жакынкы күндөрү дарылоо иштери толугу менен аяктайт. Башкысы элдин айыл чарба жерлерине жеткен жок, деди ал. Облуста 4 райондогу жайыт жерди жыл сайын Марокко чегирткелери каптап, дарылоо иштери жүрөт. Булак Турмуш кежи. Чөп өсүп жатат. Базаркоргон районунун тургуну жаңы салынган тротуардын сапатына нааразы болду. Бүгүн 14 июнда Жалал-Абад облусунун Базаркоргон районундагы Чарбак айылынын тургуну элдик кабар бөлүмүнө кайрылды. Анда окурман тротуардын сапатсыз салынганына нааразы болду. Жергиликтүү тургунун айтымында айылдагы тротуар сапатсыз салынгандыктан учурда чөп өсүп жатат. Тротуар былтыр жайында курулуп, күзүндө пайдаланууга берилген. Сапаты начар болгондуктан бир жыл боло электе тротуарга чөп чыгып, ар кайсы жеринен жарылып жатат, дейт ал. Булак Супер кежи. Акчаңызды көбөйтүп берем. Социалдык тармак аркылуу элди алдаган 24 жаштагы келин кармалды. Ош шаарында элди алдап, акчасын эки эсе көбөйтүп берем деген 24 жаштагы келин камакта отургандыгы боюнча жабырлануучулар билдиришти. Бирок ал 10 күн убакыт сурап, тосма арыз жазып берсеңер, акчаны төлөп берем дегендиктен жабырлануучулардын ортосунда пикир келишпестиктери пайда болгон. Жабырлануучулардын бири жарымы тосма арыз жазып беребиз дешсе, жарымы ошончо убакыт акчаны бербеген, эми берет беле, каматабыз деп жатышат. Бул боюнча маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Замир Сыдыков тастыктап, келин 10 июн күнү кармалганын айтты. Араван районунун 1999 жылы туулган тургуну социалдык тармак аркылуу акчаңызды эки эсе кылып көбөйтүп берем деп элдерден алдап акча алып өз кызыкчылыгына иштетип жиберген. Ал үй бүлөлүү, жолдошу бар. Учурда аталган факт менен 10 адам үстүнөн арыз жазган. 300,000 сомдон 1,5 миллион сомго чейин акчаларды алып, эч кимден акчасын кайтарып берген эмес. Сот тергөө иштери аяктаганга чейин келинди камакта калтыруу чечимин чыгарган. Булак Турмуш кежи. Кыргыз-өзбек чегарасын мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылгандар кармалды. Кыргызстан Республикасы менен Өзбекстан Республикасынын мамлекеттик чегарасын мыйзамсыз кесип өтүү каналына бөгөт коюлду. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети кондур чалгындоо иштерин уюштуруунун алкагында Кыргыз Республикасынын Өзбекстан Республикасы менен мамлекеттик чегарасын мыйзамсыз кесип өтүү каналы аныкталып токтотулду. Ошол жылдын 3 июнунда Кыргыз Республикасынын УКМК чегара кызматкерлери менен биргеликте Карасу районунун Кызыл Кыштак айыл аймагы
Кум чегара тилкесинде Кыргыз Республикасынан мамлекеттик чегарасын Өзбекстан Республикасы тарапка мыйзамсыз кесип өтүүгө аракет кылгандыгы үчүн Бангладеш Республикасынан 4 жараны жана Өзбекстандын 1 жараны кармалды. Ошондой эле көрсөтүлгөн убакытта Өзбекстан Республикасынан Кыргыз Республикасына мамлекеттик чегараны мыйзамсыз кесип өтүү фактысы боюнча жогоруда аталгандарга ортомчулук кызмат көрсөткөн 1994-жылы туулган Өзбекстандын жараны кармалган. Ал аталган четелдик жарандарды Кыргыз Республикасынын Өзбекстан Республикасынын мамлекеттик чегарасын мыйзамсыз кесип өтүүгө көмөк көрсөткөн. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Булак Кабаритова. Жалал-Абадта прокуратуранын тергөөчүсү пара алып жаткан жеринен кармалды. Башкы прокуратура райондук прокуратуранын тергөөчүсүн пара алып жаткан жеринен кармады. Бул тууралуу башкы көзөмөл органынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Жалал-Абад облусунун Алабука райондук прокуратурасынын тергөөчүсү кылмыш иши боюнча маселелерди оң жака чечүүнү убада кылган. Бүгүн 14-июнда саат 9:40 чамасында башкы прокуратура тарабынан УКМКнын ыкчам коштоосунда Жалал-Абад областынын Алабука райондук прокуратурасынын тергөөчүсү Жаран арыз ээсине карата сот өнүрүшүндөгү кылмыш иши боюнча маселелерди оң жака чечүү үчүн 100 000 сом мөлчөмүндөгү пара алып жаткан жеринен кармалды. Жогорудагы акча каражаттар Жарандын автоунасында табылды деп айтылат маалыматта. Булак Кабаритова. Кытай Кыргызстан Өзбекстан каттамы боюнча сыноо иретинде алгачкы поезд ишке кирди. Кытай Кыргызстан Өзбекстан транспорттук коридору боюнча алгачкы жүк ташуучу поезд Кытай тарабынан ишке киргизилди. Бул тууралуу Өзбекстандын транспорт министрлигинен маалымдашты. Үч мамлекет Сиан шаарында өткөн саммитте Ланчжоу станциясынан Ташкентке 30 контейнерден турган поезди жөнөтүүнү макулдашкан. Сыноо иретинде башталган поезд каттамына 9-июнда старт берилген. Баш аягы 2,5 миллион долларга бааланган күн батареялары, механикалык жабдуу, кездеме жана башка жүк жүктөлгөн поезд Ланчжоудон Ташкентке 15 күндө жетет. Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун кыргыз бөлүгү курула электигине байланыштуу Кыргызстандын аймагында жүк поезден автотранспортко жүктөлөт. Булак Серепкежи. Депутаттык комиссия соттордон, прокурорлордон ишин текшерет. Бүгүн 14-июнда Жогорку кеңештин жыйынында мыйзамсыз соттолгондор, жаза өтөө мөөнөтүнөн мурда шарттуу бошотулгандар боюнча соттордон жана прокурорлордон, ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана башка тиешелүү органдардын ишин иликтеп чыгуу боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлдү. Парламенттин басма сөз кызматынан билдиришкендей, убактылуу депутаттык комиссия түзүүнү мекенчил депутаттык тобу демилгелеген. Комиссиянын курамына депутаттар Фархат Исмаилов, Жусупбек Коргонбай уулу, Султанбай Айжигитов, Арсланбек Малиев, Бакыт Тентешев, Марат Мураталиев, Эмил Токтошев, Нилуфар Алимжанова кирди. Булак Марал ФМ.